Эмирбек, мен ушул өткөн келгенде да тет жерден жолугушуп, мен сүйлөгөнмүн. Анан өзүң дагы сүйлөгөнүң, турганың мага жагат. Простой карандаштай болгон зыңкыйган жигитсиң. Бу баягы таптап глухой чапчы жигиттей, ой, жылкыдайсың да, өзүң сууп жүргөн жылкыдайсың. Аман бол, жолуң шыдыр болсун. Бул депутат болгондон кийин дагы көпкөндөр бар, ага тууган тааныбай. Көпкө, көпкө, эч качан көппөгүн, простой бол, элди аралап жүрө бер. Жанакы артынан, астынан жетиден, сегизден машинени кое берип, кайтарып жүрбөйбү. Анан аткысы келсе, жөн эле аткы. Ошон үчүн элди аралап, жакшы жүр, батыр, аман бол. Кармашып эле келатасың, бир жеринен чыгасың, бир жеринен чыгасың. Эми мына ушундай адилеттүү сөз түзөгөн агаларым бар экенине мен бар бактылуу экенмин. Кыргызстан оңолот. Мындай кайгы сөздү айтпайлы. Мен өзүм кээде инилерим тамашалап койчумун, шайлоого ишенбей калдым, экинчи барбайм деп. Эми үч маал тамак ичсең, эртең эле ачык болосуң, сразу эле өлүп калбайсың депчи. Эмне кыласың, кыйналып депчи. Адам баласы байкуш үмүтү менен жашайт экен. Туура айтты. Жаман болуш бир күндө, жакшы болуш миң күндө дейт. Мен 10 жылдагы чогулткан кадыр баркыма эсиркеп кетпейин. Өмүр бою ушу агам айтып аткан, абам айтып аткан сөздү сактап калайын. Ушу Мирбекти ээчтип баратам. Эртең жакшы саясатчы, саяпкер болуп, мен ошо Ысык Көлдөн көп президенттерди өстүрүп чыгайын. Чоң рахмат. Ушу менен бүтөлү, э. Келиңиздер, эми сүрөткө тартып койсоңуздар.